Bugün Kırgız el akını Ulu Atamekendik Soğuştun Batırı, Kırgız Respublikası'nın Batırı Süyünbay Eraliyevti akırkı saparga uzatu jürülgüsü oldu. Kırgız adabiyatına zor salın koşkon eldin akını 16 iyulda 95 jaş kurağında jarık düğünüminin koş aytıştı. Poeziya düğünüsüne salmakta o salımın koşkon çıgan, çıgarmaçıl insanıminin koştoşu jürülgüsünü kavarçıvız Ulanbek Dıykanbayev da katışıp kelgen. Kırgız'ın zalkar oğlu akırkı saparga sıy urmat menen uzatıldı. Kırgız el baatırı menen koştoşu ziynatı Kırgız Akademiyalık Drama Tiyatırında saat 10'da oştalıp vazipasını atkaroğa akındın jakındarı, jerdeşleri, premier-minister baştagan bilik ökülderi, kalemdeş çıgarmaçıl adamdar, jana başka jazuuçunun çıgarmaçılığı urmattagan okurmandar gelişken. Koştoşu uçurunda zalkar jazuuçu Süyünbay Eraliyevtin basıp ötkön jolu kan küygön soğuştan 6 sanı aman gelip Kırgız adabiyatına salgan izi eskerildi. Uşunday zarkal talanttan, körkön sözün çeverinden, akılman oylordun esin ayrılu, jalpı jurtuz üçün ordu tolgus jogatu. Koş bolunuz, kadrolu Süyünbay Eraliyevich. Sizin ungulu ömürünüz, kiyinki muğundar üçün könörbes örnek, üzülbes ülgü boloru anık. Alatoo barda, Kırgız eli barda, ısmınız kılımdar boyu jaşay beret. Ошондой эле мамлекет башчынын атынан дагы жакындарына көңүл айтылды. Эми акындын экинчи даңктуу дагы, даназалуу дагы өмүрү башталат. Президентибиз Алмашев Жээнбек Атамбаевдин атынан маркумдун үйлөсүнө жакындарына чын жүрөктөн көңүл айтам. Кайрат кылыңыздар. Сүйүнбай атабыз узак байсалдуу өмүр сүрүп, кыргыз элине кылымдар бою көнөрбөс руханий мурас калтырды. Сүйүнбай атабыз жаткан жери жайлуу топурагы токоо болсун. Улуу инсанды акыркы сапарга узатууга байланышкан чыгымды президент Алмазбек Атамбаев толук көтөргөнүн акындын жакындары айтты. Алар коштошуу расмиси мамлекеттик деңгээлде уюшулуп, жеке президенттин көзөмөлүнө алынганына да ыраазы. Кыргыз элинин салтын бүт саптатып, ошонун баарын уюштуруп, эң бийик деңгээлде. Бүгүн газетте уюштуруп берген кыргыз элинин президенти Алмаз Шаршембеевичке кичине биздин агайын туугандардан киши мекени Үчөмчек айылынын элинен ыраазылык айтып коюуга уруксат этсеңиздер. Сүйүнбай Эралиев 1921 жылы Талас жергесиндеги Үчөмчек айылында туулган. Акындын ырлары 1939 жылдан тарта жарыялана баштаган. Алгачкы жыйнагы Биринчи жаңырык деген аталыш менен 1949 жылы жарык көргөн. Ал кыргыз поэзиясында биринчи болуп эркин ыр формасын жараткан. Анын Жылдыздарга саякат, Атам жерим жана мен, Жол, Космос поэмасы, Ак жыттар, Кыргыз жаны, Кесир инсан поэмалары өзүнүн көркөмдүк жана жанрдык өзгөчөлүгү менен окурмандардын арзуусун актатыган. Калемдештери дагы кыргыз адабияты орду толгус жоготууга учураганына кабыргасы кайышып турат. Сүкөм маган сонунчама жакын адам эди. Урукташ эдик. Баардык маселелерде бирге болдук. Адамдар көп, уруксуз бакыр тийиндай. Сенің миың даналардың миындай. Кыргыз барда сен еш кашан өлмейсің, аға досым, жан бауырым Сүйүнбай. Мен ойлойм, бунун калтырган изи адабиятыбызда өчпөйт. Ошо мен ойлойм, эл журттагы муну сыйлап, анан азыркы келаткан жаштарды ушу арбагы кудурети колдоп жүрсүн. Акындын сөөгү кыргыз элинде төбөсү көрүнгөн залкар инсандардын катарына ала арча көрүстөнүнө коюлду. Уламбек Дыйканбаев, Алмаз Кариев, Бекназар Шермамбетов, Коомдук 1-канал.